Салмасыңар урматтуу достор, салмасыңар урматтуу кыргыз тилин үйрөнүп жаткан биздин мекендештерибиз. Бүгүнкү сабагыбызда биз сиздерге жаныбарлар жөнүндө маалымат беребиз. Андыктан бүгүнкү сабагыбызды кунт коюп көрүңүздөр, жана алдыңыздарда дептер, ручкаңыздар болуп турган болсо, керектүү маалыматтарды жазып алууга аракет кылыңыздар. Алгач биз бүгүнкү сабагыбызды үй жаныбарларын тааныштыруу менен баштайбыз. Мисалы, биз баштагы сабагыбызда айткандай, жаныбарларга эмне деген суроону беребиз. Бул эмне? Бул үндүк. Бул эмне? Бул уй. Бул эмне? Бул мышык. А бул эмне? Бул кой. Бул эмне? Бул өрдөк. Булчу. Бул короз. Бул эшек. Бул чочко. Бул ит. Бул ат. Бул төө. Бул эчки. Бул үй жаныбарлары. Булардын балдарын айтып кете турган болсок, үндүктүкү, жөжө, музоо, такай, кодолек, же болбосо торопой, мый-мый, козу, күчүк, кулун, өрдөктүн деле жөжөсү деп койсок болот. Эми короздун баласы болбойт, бирок эми тооктун балдарын жөжө дейбиз. Төөнүкү бото, эчкиники улак деп аталат балдары. Эгерде түшүнүктүү болгон болсо, анда биз кийинки слайдыбызга өтө берсек, а бул жерде болсо жапайы жаныбарлар. Бул эмне? Бул маймыл. Булчу? Бул кенгуру, пил, арстан, бегемот, коён. Бул жираф. Ал эми кыргыз тилинде жираф акыра деп жазылат. Акыра. Зебра, төө куш, элик, керик. Дүйнөлүк көп мамлекеттерде, же болбосо орустарда дейинчи, орустарда бул нерсени носорог дейт. А носорогтун кыргызчасы керик болот. Мен бүгүн досум менен ажайыпканага бардым. Ажайыпкана дегенибиз зоопарк. Мен бүгүн досум менен ажайыпканага бардым. Ал жактан биз көптөгөн жапайы жаныбарларды көрдүк. Мисалы, жолборс, арстан, аюу, түлкү, карышкыр, коён, төө куш, көк үчкөн, бүркүт жана башкалар. Мага арстандын азуу тиштери эң коркунучтуу көрүндү. Ал эми күрөң аюунун өкүргөнү ал жерде жүргөн бардык адамдар үчүн коркунучтуу болсо керек. Канаттуулардан көк үчкөндөр бизге аябай жакты. Ал аткени алардын бир нече түстөгүлөрү бар экен. Биз аларды көрүп гана тим болбостон, өзүбүз менен кош алып барган түрдүү азыктарды аларга бердик. Ошентип бүгүнкү эс алуу күнүбүз көңүлдүү өттү. Балдар, бүгүн биздин каарманыбыз ажайыпканага барды, зоопаркка барды. Ал жактан кайсыл жаныбарларды көрдү. Ал жактан жолборсту көрдү, тигр, арстанды көрдү, лев, аюуну көрдү, медведь, түлкү, лиса, волк, зайс, жана төө куш, страус, көк үчкөндү көрдү, бүркүт, бүркүт, арла, орусчасы. Мына ушул жаныбарларды көрдү. Андан сырткары буларга эң жакканы көбүнчө канаттуулардан көк үчкөн болду. А бул жерде дагы канаттуулар, же болбосо куштар жалпы аталышы. Зебра бул жерде эми атын унутуп атам, бир элик сымал жаныбар, пил, гепард, арстан, керик, носорог дегенибиз. Урматтуу кыргыз тилин үйрөнүп жаткан достор, ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Сизге кайсыл жаныбарлар жагат? Ал жаныбарды сиз эмне үчүн жактырасыз? Мына ушулар жөнүндө өз алдыңызча текст түзүп көргөнгө аракет кылыңыз. Эгерде бизге болгон суроолоруңуздар болсо 0779-7484-8690 кыска номерине кайрылсаңыздар болот. Жана ошондой эле биздин YouTube баракчабызга катталууну унутпаңыздар, подписация алыңыздар.
Кийинки кезектеги сабабызда биз сиздер менен биргеликте кесиптер жөнүндө сүйлөшөбүз. Андыктан дал ошол 14-үнчү сабабызга чейин жалпыңыздар аман болуңуздар, сак саламат туруңуздар. Görüşkünce.